Ассалому алейкум, Европа жашоо YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Биз Великобританияда клубника теплицасынын ичинде турабыз. Теплицалардын ичи ушундай көрүнүштө. Булар аябай чоң жерде. Ушул бир гана теплицанын өзү 2 гектардай жерди ээлейт. А мындай теплицалардан ондоп, жыйырмалап саналат клубниканын өзү. Бул фермада башка малина, черника, спаржа, ошондой ар нерселер бар. Ферманын аянты аябай чоң. Клубникалар кечээ терилип кеткен, бирок бүгүн дагы кайра уже бышып калды кыйла. Анан клубниканы жесе болобу дегендер, жууп жей берсе боло берет. Жууп жегиле дейт, канча көп жесеңер дагы боло берет, жууп жесеңер гана болду. Анан клубникаларды тамчылап сугаруу системасы менен сугарышат. Бул жерде моундай спайдермен деп коет. Ушул спайдермендерди тамчылап сугаруу системасы менен сугарышат, автоматташтырылган. Азыркы учурда ар 2 саатта 2 мүнөткө суу чыгып турат ошондой. Анан ар кайсыл убакытта ар кандай болот, ошонун өзүнүн убактысына карап сугарышат. Ошол биздин YouTube каналга кирип, катталып коюңуздар. Буюрса, дагы көп жакшы маалыматтарды чыгарып турганга аракет кылабыз. Анда саламатта калыңыздар.